Beyiş Nuru. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде дүйнө момундар үчүн зындан, капырлар үчүн бейиш деп айткан. Бул хадисти кандай түшүнсөк болот? Чын эле момундар бул дүйнөгө кыйналып азап чегиш үчүн, ал эми капырлар жыргап ойноп күлүш үчүн келгенби? Сыртынан карасаң бул хадис адамды үмүтсүздүккө жетелей тургандай көрүнөт. Бул хадиске таянып тилекке каршы кээ бирки бир туугандарыбыз кем багал бечара болуп жүрө бериш керек экен да, чыныгы момун кедей болуш керек экен да деген сыяктуу туура эмес ойлорго барып алышат. Чынында жалкоолуктан кембагалчылыкка түшүү башка, ал эми оорудан же ушул сыяктуу башка бир себептен улам кембагалчылыкка түшүп калуу такыр башка. Жалкоолуктан улам момун кембагал болуш керек дегендер чынында динибизге ылайык келбеген бир иш аракетти кылып жатканын түшүнүүлөрү керек. Келиңиздер бул хадистин ачыкталышына карап көрөлү. Ыйык Курандын тафсири болгон 14 томдон турган Ырсалей Нур чыгармаларында бул хадистин тафсирин айтып берет. Аллах момун кулдарын сүйөт. Бирок биз момун кулдары кээде билип билбей кемчиликтерди, каталарды, күнөөлөрдү кылып тыюу салынган жолдорго басып коебуз. Биз бул күнөөлөр менен о дүйнөгө кетүүбүздү каалабаган мээримдүү Аллах ал күнөөлөрдүн жазасынын кээ бирки бөлүктөрүн бул дүйнөдө эле берип коет. Тагыраак айтканда кээ бирки күнөө кылмыштарыбыздын жазасын бул дүйнөдө тартуу менен акыретке таза ойдон барабыз иншалла. Зындан бул жаза өтөй турган жер. Хадисте ошондуктан бул дүйнө момундар үчүн бир зындан деп айтууда. Капырлардын болсо Аллахты четке кагуу деген сыяктуу өтө чоң күнөөсү болгондуктан акыретте аларды чынында тозок күтөт. Себеби күнөөсү оор болгондуктан бул дүйнөнүн жазасы алардын күнөөсүн жууя албай калат. Бирок алар капыр болсо да кээ бирки жакшы иштерди аткарышкан, балким кайрымдуулук кылган же бирөөлөргө жардам берген. Алардын бул кылгандарынын акысы бул дүйнөдө берилет. Акырети тозок болгондуктан, Аллах адилеттүү болгондуктан кылган жакшы иштеринин акысын бул дүйнөдө берет. Ошондуктан капырлар үчүн бул дүйнө бейиш делинген хадисте. Хадистин дагы бир мааниси мындайча: биз момундар өлгөн соң бизди бейиш күтөт иншалла. Ал бейишке салыштырмалуу бул дүйнөбүз зындан сыяктуу. Чынында дүйнөлүк жашообуз канчалык кооз сонун болбосун, бейиштин алдында зындан өкүмүндө эмеспи? Ал эми капырларды акыретте тозок күтөт. Ал тозоктун алдында алардын бул дүйнөлүк жашоосу канчалык кооз болсун, бейиш сыяктуу. Адамзаттын ичинде эң кедей болсо да акыреттеги тозокко салыштырмалуу бейиш сыяктуу болот. Демек момун миллиардер болсо да акыреттеги бейиш жашоосуна салыштырмалуу бул дүйнөдөгү жашоосу зындандагыдай. Ал эми капыр кедей болсо да акыреттеги аны күтүп турган тозокко салыштырмалуу бул дүйнөдөгү жашоосу бейиш сыяктуу экен. Ошондуктан бул дүйнө момундар үчүн зындан, капырлар үчүн бейиш делинген экен хадисте. Ачынында жүрөгүндө ыйманы бар момун бул дүйнөдө кандай абалда болсо болсун анын ыйманы ага бул дүйнөгө ылайык бир бейиштин рахатын тарттырат. Капыр болсо кандай абалда болсо да жүрөгүндө ишеним болбогон үчүн бул дүйнөдө эле тозоктун даамын сезе берет. Демек хадистеги максат момундар бул дүйнөгө кыйналып жашаш керек, кедей кембагал болуш керек деген мааниге келбейт экен. Азыркы күндө болсо жогоруда айтылгандай бул хадисти туура эмес түшүнүп алгандар бар. Түшкө чейин уктап, түштө туруп жумушка барып, жумушту да жалчытпай кыскасы кедейликке кептелгендер бар. Эмнеге аракет кылбайсың десең, момундар үчүн бул дүйнө зындан да дешет дароо. Хадисти өзүнүн напсине ылайыктап чечмелеп алышкан. Бул момундун жашоо образы эмес туугандар. Бул болгону жалкоолук. Абдрахман бин Ауф. Эң бай сахабалардан. Азыркы күндүн тили менен айтканда миллиардер сахаба. Ал да башка мусулмандар менен бирге Мадинага көчүп барат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден көчүп келгендерге жардамдашкыла, аларды бир тууганыңардай кабыл кылгыла деп айтат мадиналыктарга.
Мадиналык Сад бин Раби Абдрахман бин Ауфка келет да сен менин бир боорумсуң. Байлыгымдын жарымын ал. Эки аялымдын бирөөсүн бошотоюн, аны да ал дейт. Абдрахман бин Ауф разияллаху анху болсо, мага жакшылык кылам дегениң үчүн Аллах сага жакшылыктарын берсин. Малың да, аялың да өзүндө калсын. Сага чоң рахмат. Мага бир эле жардам кыл. Базардын жолун көрсөт, деп айтат. Себеби Абдрахман бин Ауф разияллаху анху жогорку деңгээлдеги соодага шыктуу адам эле. Натыйжада ал Мадинанын базарында соода кылып өтө байып кетет. Ашырай мубашарадан, тагыраак айтканда, бейишке кирүүсү сүйүнчүлөнгөн 10 сахабадан бирөөсү эле ал. Мынакей, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларым жылдыз сыяктуу, аларды ээрчисиңер, адашпайсыңар деп айткан. Бул хадиске таянуу менен Абдрахман бин Ауф разияллаху анхуну жол көрсөтүүчү жылдыз сыяктуу кабыл алсак эмнеге болбосун. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш нуру.